Эпилепсиясы карманды артка киренип, эмне кыларыбызды билбей калабыз. Скорый чакыртып, больницага жаткылабыз. Жалгыз бой эне Айнура Дөөткулова кенже уулу Раян төрөлгөндөн тарта ооруканалап баласы менен алек. Дарыгерлер 2 жаштагы наристеге эпилепсия диагнозун коюшкан. Учурда кичинекей бөбөккө чет өлкөдө тезинен операция жасалышы керек. Ушу 3 кыздан кийин ушул балам, ушу балам азыркы убакта 1 жаш 11 ай болду. Бул күнгө чейин мына больницалап келе атабыз. Балам өтө бир күндө 2 жолу өтө таасирдүү укол алатты балам. Балам Кыргызстандан айууга мүмкүнчүлүк жок экен. Чет өлкөгө операцияга ошо 16 000 доллар сурап жатат. Ошо эми мынтип интернетке чыгып атканыбыз менен бир аз анча күнүнө бир аз эле мындай жардам болуп атат. Ал деле күнүмдүк дары-дармекке кетип атат. Анда өтө чоң суммада жардам болсо жакшы болот эле. Ушу балам айыгып кетсе деп ойлойм. Баламдын мээси кургап баратат деп сыздаган эненин айтымында Индиядан операция жасай туруучу клиника табылган. Сыртка чыгуу үчүн керектүү документтер дагы даяр. Бирок 16 000 доллар каражаттауу 4 баланын апасына кыйын болгондуктан 29 сентябрда кайрымдуулук концертин уюштурганын турат. Монтип кайрымдуулук концерт ошо 29 сентябрь Дворец спортта да 6:30 ошо болот концертибиз ушу балама. Эми ушу концертке ошо билет алып коюңуздар суранам. Ошо операция алып бара албай жаткан себеби ушу кайрымдуулук концерт кылалы деп уюштурдук. Ошо азыр жанымда 2000 билет бар. Бул билет деле сатыш аябай оор экен. Балам менен да өзүм чыга албай калат экен. Балам ошо ооруп эме болуп калганынан мен кетип калсам ошо балам эпилепсиясы кармап муну сата албай калат экенбиз. Ошо 2000 киши болсо 2000 билет алып коюшса бизге аябай чоң жардам болот эле. Кичинекей Раянга өмүр тартуулап операция үчүн керектүү сумманы чогултууга жардам берем деген кайрымдуу жарандар 29 сентябрда боло турчу кайрымдуулук концертине билет алсаңыздар болот, же болбосо төмөндөгү реквизиттерге акча которо алышат. Автандил Бактыбеков, Күмүшбек Куттубеков, СТВ.